Акыркы убакыттагы өлкөдөгү энергетикалык кризис чакан гестерди куруу талабы жогору экенин көрсөттү. Мындан улам Кыргызстандын аймактарында электр энергиясына болгон муктаждыкты жоюу максатында чакан гестерди куруу планы ишке ашырылып жатат. Ал үчүн атайын мамлекет тарабынан шарттар түзүлүп, долбоорлор жүзөгө ашууда. Адистердин айтымында чакан гестерди куруу энергетикалык муктаждыкты жоюуда өзгөчө мааниге ээ. Биринчи, экинчи категориядагы электр энергиясын керек деген объектлерибиз бар, биздин төрөт үйлөр бар, больницалар бар. Ошолорду электр энергия менен камсыздылууда чакан гестин орду аябай бар да, жогоруда. Чакан гес менен чечсе болот. Биринчи, экинчи категориядагы электр энергиясын керектөөчүлөр. Элдин электр энергиясына болгон талабын канааттандыруу максатында чакан гестердин алгылыктуу жана натыйжалуу ишке ашуусуна өлкө башчысы Садыр Жапаров да өзгөчө көңүл буруп, көзөмөлүн алган. Гидроэнергетика тармагын өнүктүрүү демилгеси менен аймактарда чакан гестердин курулушу кызуу жүрүүдө. Алардын бири Ош шаарынын Озгур айылында орун алган. Андагы кичи гес 8 айдан бери тесттик режимде иштеп, 300 турак жайды электр энергиясы менен камсыздап келет. Бул менен бирге Баткен облусунун Кадамжай районунда 1200 түтүндү камсыз кыла турган кичи гестин 60% курулушу бүткөрүлгөн. Аталган объект келерки жылдын жай айында ишке берилери күтүлүп жатат. Президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров тарабынан аябай бул гестерге кичи гестерге жакшы көңүл бурулат деп айтсам жаңылышпайм. Бул чакан гестерди көбөйтүш керек. Чакан гестерди көбөйтүп, чакан гестер канча көбөйгөн сайын, сиз айткандай, жылдан жылга электр энергияга болгон баягындай, башкача айтканда, потребление аябай өсүп атат. Көп кабаттуу үйлөр курулуп атат, ишкана мекемелер курулуп атат. Чакан гестер курулса, бир гана электр энергиясына болгон таңкыстыкты жойбостон, элдин социалдык абалын жакшыртууда айыл чарба багытына пайдаланылчу кайрак жерлерди сугат жерге айлантуу мүмкүнчүлүгүн түзөт. Чакан гестердин эми пайдалуулугу бул жерде бир гана электр энергиясын өндүрүү эмес. Бул жерде айыл чарба багытындагы жерлерге, кайрак жерлерге суу чыгаруу деген, бизде кургакчылык деген тема бар да. Ошо кургакчылыктын кайрак жерлерди сугатка айландыруу деген маселелер дагы кошумча чечилип кетет да. Кыргызстан сууга бай өлкө болгону менен андан иштелип чыккан электр тогу тартыш болуп келет. Учурда бул маселени чечүү үчүн мамлекет тарабынан бир топ долбоорлор иштелип, ишке ашып жатат. Нурпер Баказова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.